Саламатсыздар урматтуу көрөрмандар, сиздер менен Элбек ТВ сайтында, YouTube сайтында олтурабыз көрүшүп. Азыркы учурда биз Ош шаарына жайгашкан Чапалак автоунаа базарына келдик. Бул жакта түштүк регионунда мыкты өтүп бараткан автомобилдер булар Матиз бөлүгүнө келип турган чагыбыз. Бул жакта бир 1000ден ашык автомобиль Матиздер сатыкка чыгып турган жай экен. Бүгүн сиздер менен бир Матиз жөнүндө кененирээк айтып берсем. Бул Матизибиз мына маңдайда турган Матиз. Ош шаарынын Ош облусунун номеру O8298AB. Автомат 2001-жылкы дейт. Азыр чогуу сиздер менен көрөбүз. Бул жакта Кореядан келген 2001-жылкы, баарыбыз эле билебиз. Матиз автоунаасы Прибалтикадан ошондой эле Корея, Өзбекстандан чыгарылат, бирок Кореядан чыккан автомобилдери жакшы бааланат дейт. 75 000 деп айтты. Азыр эле учурда бул машинанын ээси автомобилди жакшы абалда дейт. Эмнеге дегенде көп жылдан бери минген, бирок өзү жакшы абайлап карап автомобилди ушул убакытка жакын алып келген, жакшы алып келген дейт. Сиздер бул автомобилди карап сатып алсаңыз болот. Анда эмесе чекесинен баштап эле карап чыгайлы. Капотунда деген эч кандай сызык жери жок, сызык жайы жок. Баары жайында. Сырты бир сыйра полировка болгон дейт, бирок полировка болгон жөн эле болуп тур. Ал эч кандай авариялык абалга учураган эмес, ошого байланыштуу полировка болгон. Машинанын тазалыгын да өзүбүз байкап турсак болот. Мини трещиналар деп коет. Мини трещиналар бул жерде бар. Мына бул жерде мини трещиналар. Эми ушу 2001-жылдан баштап эле келген автомобиль, ошого байланыштуу окшойт. Так, автомобилдин абалы жакшы экен. Арт жагынан да көрсөңүздөр болот. Эч кандай тырык жери жок. Бул жерде кичине каттуу бир урлар жеген экен. Кичине кирип кетиптир. Булардын баары жакшы эле. Ой. 2001-жылкы кореец. Корейский машиналардын эң коркунучтуу жайлары баарыбыз эле билебиз. Булар түбүндө чириктер болуп калышы мүмкүн, бирок бул автомобилде чириги такыр билинбейт, чириги жок экен. Мына бул жака бир сыра бирдемке себилген окшойт мына. Азыр капотун ачканга экинчи трещина жеңил тийген. Бирок абал жакшы эле турат. Сыртында мынтип карап айтканда бардыгы жайында сырты. Эң башкысы автомобилде эч кандай чирик жай жок экен. Эшикти ачып көрсөк. Автомобилдин ичинде алдыңкы эшиктеринде мындай пульт менен көтөрүлөт бардыгы. Эч кандай бурагычтары жок. Бул жакта экинчиси болсо арткы эшиктеринде биз баарыбыз эле билип жүргөн жанагындай бурагычтар. Бирок бул бурагыч жакшы эмне эч качан бузулбайт бар. Арткы салон жагында карап көрсөк, арткы салону жакшы, автомобиль жакшы сакталган. Эмнеге дегенде 2001-жылкы сакталган автомобилдерди биз бир эле байкап көргөнүбүздө бардыгы отургучтары болсо кирдеп же болбосо аварийный состояние болот. Бирок бул отургучтар аябай жакшы экен. Ремендери деле иштейт экен, бардыгы турат. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эң башкысы дагы бул үстү жагы. Үстү жагы потологу мыкты болгон экен. Эч кандай сынык-пынык же болбосо жыртык жерлери жок. Баары жакшы, кореец.
Ең башкысы автомобилдин алдыңкы жайында жакшы болуш керек. Мына үркүлдү дагы байкалып көрөбүз. Сатыкка чыгарганда айбан сонун кылып чыгарган. Рулдун өзү дагы көп деле жаман абалда эмес. Сыртына кийиз коюп турган тип. Датчиктерин карап көрөлү. Ең башкысы бизге көрөрмандарга кызык жайы бунун жол жүргөн пробеги. Бул пробеги 2000 азыр көчтөн жакыныраак 219.060 километрди баскан экен. Мен оюмча бул буралган эмес, же буралганбы? Аны өзүңүздөр келип карап көрсөңүздөр болот. Автомобилдин состояниясы жакшы эле. Ең башкысы бул автомат коробка. Коробканын өзүңүздөр да көрүп турасыз. Автомат коробканын ичин электропакет, ысык суу бардыгы иштейт экен. Келип сатып алсаңыздар болот. Азыркы башкы баасы 170 миң дейт, кеми бар деп турат. Любой автомобилдердин эң эле башкы жагы бул мотору. 0.8 объемдогу мини Матиз моторундагы азыр үнүн угуп атасыздар. Бунун үнү көбүнчө жанагы дружбага эле окшош. Эң кичинекей Кореядан келген дагы ушул жерден келип эле байкап койсо болот. Моторунда негизинен мотору бардыгы корейс тилинде жазылган. Кореялардан келген автомобилдердин дагы өзгөчөлүгү ошол учурда 2001 жылдары биринчи чыгып аткан Матиз автомобилдеринде жакшы сборка болгон деп айтып келет. Прибалтикадан келген, Польшада даярдалган, же болбосо ошо Европанын башка өлкөлөрүндө чогултулган Матиз автомобилдери дагы Кореядай болгон мыкты чыкпайт экен. Ошон үчүн Корей Матизин көбү баалашат. Азыркы учурда сиздер көрүп турасыздар, жакшы абалда сакталган 2001 жылкы чыккан Корей Матизи 170 миң деп турат, бирок кеми бар экен. Келип, чалып, сүйлөшүп алып кетсеңиздер болот. Өзүн эң башкысындагы мына жердеги жайлардан байкаса болот. Мисалы үчүн мына болттары эч качан буралып алынган эмес, ошол бойдон турат болттары. Бул эмнени билдирет? Бул автомобиль аварияга учураган эмес, жана эч кандай алды өзгөрүлгөн эмес деген жерди түшүндүрөт.